Бул китепкана эртең мененки саат 9дан кечки саат 6га чейин дем алышсыз өз ишин улантат. Ал эми өз окурмандарын өзүнө жараша шарттары менен кабыл алышат жана акысыз жүргүзүлөт. Кара Суу районунда жайгашкан Нурдар айылынын тургундары чынында эле китепканага муктаж болушкан. Бул жай курулганга чейин китеп окууну каалагандар коңшу аймакка каттап окушкан. Азыр болсо каалаган убакта китеп окууга мүмкүнчүлүк жаралды. Жомокторду окуганы келем. Үйдөгүлөр менен көп китеп окуйбуз. Ооба, мектептеги китепканага кирип окуп жатканмын. Кийин бул жердеги китепкана ачылды, ошо. Акысыз болгон үчүн бул жака келе баштадың, э? Жакшы, досторумга да айтам, ошол жерге келгиле деп. Ал эми бул жерде бир тилдүү эле эмес, көп тилдүү жана жаш өзгөчөлүгүнө карап окуганга китеп тапса болот. Bu yerda ham mana shu diniy kitoblar, Muhammad sallallohu alayhi vasallamni hayoti to'g'risida, odoblari, dunyo odoblari to'g'risida kitoblar bor. Bu yerdagi kitoblarimizda mana shunaqa diniy kitoblar, bu yerda tarbiyaviy kitoblar ham bor, ko'proq bolalarga, ayollarga. Bu polkamizda turk kitoblarimiz bor, turk tilidagi kitoblar. Bu yerda badiiy kitoblar, bu o'shlik ijodkorlarimizni kitoblari bor bu yerlarda. Mana Navoiylar, Temurlar, buyuk adiblar, Boburlarni kitoblari bor bu yerdagilar полный. Bu yerda meditsina bo'yicha kitoblarimiz bor. Bu pastidagi ham badiiy kitoblar. Bu yerda tarixiy, o'shimizni tarixiy, Qirg'iziston tarixi, Manas, Oyko'l, Manaslar. Bu yerda bolalar adabiyoti bor. Китепкананын ачылганына көп убакыт өтпөсө да, өзүнө окурмандарды тарта алды. Ал эми бул жерге бир гана окуучу балдар эмес, тамга тааныган жаш балдардан тарта ата энелерге чейин келип катталышкан. Айрым жарандар өз чөнтөгүнөн китеп сатып алып, китепканага белек кылгандар да кездешет. Katta ayollar, shu yerda yashovchi ayollar, madrasalar bor, unida Jidalidek madrasa, bu yerda Abu Hanifani madrasasi, shu madrasadagi o'quvchi bolalar kelib foydalanadi. Tashqaridan ham ko'proq o'quvchilar kelyapti. Manaqa nimada, teologiyada o'qiydigan qizlar uni XBKdan kelishadi. Mana yerda Mo'ynoq ayilimiz bor, u Mo'ynoq ayillardan kelishadi. Vilqism uchastkasi bor, bu yerda Nurdor ayillar bari kelib o'qib, kitoblarni uyga ham beramiz. Uyga ham bir jumada, bir 10 kunda o'qib, qaytarib olib kelib berishyapti. O'quvchilar yaxshi, ko'p yana qayta kitoblar kelyapti, qiziqishib. Чубак ажы Жалилов атындагы китепкана 2020-жылдын октябрь айында ачылып, учурда 2000дей китеп жана 300дөн ашуун окурмандары бар. Айымкан Исралы кызы, Азам Бозируков, Мирбек Конобаев, Ынтымак.